Ассалому алейкум, жалпы кыргыз элим! Сөздүн башында эле айта кетейин, бул видео алтын батек үчүн деп коеюнчу. Себеби сиздерге кенен маалымат бере кетели. Мен дагы ушул жерге, бул Эр Жигит деген менин досум, негизи 10 жылдан бери доспуз. Анан бир күнү эле Эр Жигиттин видеосун мен дагы Ватсаптардан көрүп калдым. Көрүп калып, анан апам ушундай буту бир аз ооруйт десем, алып кел деди. Алып келгенден кийин, дал ушул жерге келгенден кийин эле буту кийгенден кийин бутуна таасир этип, жакшына басып кетти. Анан мен айттым: ушундай бул буту ооругандар аябай көп, мен анда сени реклама кылып берейин дедим. Бир аз менин атыма келгендерди жеңилдетип бериңиздер деп сурандым Эр Жигиттен. Сурангандан кийин, чындыгында, видеону кеткенден кийин аябай мекендештер аябай көп чалып атат, мага жазып атат, атама чалып атат, апама чалып атат, карындашыма, бир туугандарыма, досторума, ырчылардын баары чалып чыкты, мисалы үчүн. Анан көрсө, бул баягы сетевой маркетингдери дагы бар экен да. Мурунчу баягы менин артыма жазыл, менин артыма жазыл дегендер. Булардыкы андай эмес, булар клиника частный, булардыкы бир эле батең эмес, булардыкы врачтар бар, лечение кылат адамдарды. Массаждар бар. И массаждар бар. Анан ошону мен сиздерге кенен айткым келди. Азыр мен видеону мен тартып берейин, Эр Жигит болсо сиздерге кенен түшүндүрүп берсин, э. Ооба. Ассалому алейкум, туугандар! Бизде батек жөнүндө дагы бир сыйра маалымат берип коеюн. Бул батек алтын батек деп коебуз. Негизи бул коррекционные стельки Чуинзин деп аталат. Муну бир эже айып жакшы болуп кеткенден кийин алтын батек деген да, ошо сөз жагып калып, мен алтын батек деп менин атын койгом. Азыр каякта бир көчөдө бирөөлөр саткандар бар экен, 5000ден, 8000ден, 10 000дей бирдекелерди. Билбейм, алар кимдер сатып атат. Биздики мына оригинал, номеринен бери бүт. Мына номерин көрүп койсоңор болот, анын астында номерлери болот. Анан башкаларда болбойт, э? Калың дагы болот, булчу калың болот. Беркиндей поделкалар жукараак болот экен, бат эле сынып калып, баягы бизде клиенттер келип, булар сынып калды, силерден алалы деп бизден келип алып атышат ачыгы. Азыркы учурда бизде көптөгөн, канча миңдеген адамдар буюрса жакшы болуп кетип атат. Баардыгы шыпа Алладан, биз себепкербиз мына. Анан биздики баягындай сетевой маркетинг эмес. Ошону айтып койчу. Биздики китайский оздоровительный центр Аймин деп аталат. Биз бул жерде от менен, ийне менен, палочка менен оорулардын баарын дарылайбыз: суук өткөндөрдү, простатиттерди, гаймориттерди. Кааласаңыздар, мен сиздерге аларды дагы көрсөтүп коем. Ооба, анан батектер немеби, мындай лицензиялар бар да, туурабы? Батектердин бүт лицензиясы бар, документальный, мына китептеринен бери бар. Бул иштегенде мына разницасы, мына кийгенде карарып калат. Карарып калат деген бул бөйрөк оорулардыкы, бул жаңысы бул.